Кылыш керек экен, а? Мондай эле алыш керек экен. Кара, некрасивый эметип турат. Атпайсыңарбы? Мына жана мүрзөгө окшоп калыптыр да. Бир басканда жүрөбү? Я. Жарабай калыптыр. Либо бузуп салсын, либо кичине бир вид кылып койбойбу? Даже Араванда мындай айыл жок да, үйлөрчү. Тияктан баштап полный алынсын, до конца бүт алып тура, жок кыла, кереги жок кыла, мына кара. Бардак. Каналга чейин алып барабыз. Ооба, каналга чейин тазалайсыңар. Так, мынау каналдын чекесинен баштап до конца тазалайсыңар. Түшүндүңбү? Мирлан, сен түнөйсүң ушул жерде, түшүндүңбү? Так, значит, монун бардыгы, Мирлан, до конца, түшүндүңбү? Бардыгын буздурасың. Бүгүн, эртең, бүрсүгүн до конца иштеп тазалайбыз. Азыр иштей турган мезгил, жигиттер. Мирлан мырза, сиз түшүндүңүз, ушул жерде жатасыз, түшүндүңүзбү? Ушул жол до конца тияктан баштап тиги эмеге, круговойго чейин сизге карайт. Сиз башыңыз менен, керт башыңыз менен жооп бересиз. Так. Порядок приводить этиш керек экен, а? Ооба. Ооба, мыналарды алгыла, кара, мыналар бүт, мыналар чытырман токой болуп кетти. Мыналарды алгыла. Мону алгыла. Могу дом эметпейби булар? Я нерте, мына жерде улап туруп, анан да мына жерде парк кылып берсе, эл отура турган, ойной турган, көктөмдү суу чыгарып кадимгидей. Мына неме окшоп парк бар го мына. Ошого окшоп кылайлы, аллея окшоп кылайлы. Так, мырзама. Колдон келеби? Колдон келет, өткөндө айттым бул немеге. Деме. Жазып койгон. Я. Паркка макулбуз, ичине павильондо коем деп. Аллея коюп не болам деген. Же, павильон болбойт. Неме? Адам Болбойт отуруп эле, э? кала турат. Саткан павильон коем деген, макул болбой койгонбуз. Пайда кичинекей эле неме кылып. Жөн эле эметпей. Павильон сиз эле парк кылып Парк бербейсизби? берем жөнүндө. Все, бергиле, паркка бергиле, без павильон. Чын аракасы узатып берсе жакшы. Всё. Ол аркы немеге. Болду, жүр көрөлү, көрөлү. Жүр көрөлү. Макул? Макул. Мына самсакана могу биринде документи жок. Муниципалдык жерде турат. 2 жылдан бери алабыз дейбиз ушуну. 2 жылдан бери алынбады. Так, мынау биздин остановка, туурабы? Так. Мына остановка, ушул жер проблема да. Ай. Чыгышынан вообще проблема. Так, могулар биздин жерде турабы? Муниципалдык жерде. Муниципалдык жерде турат, э? Так, остановка. Ай. Могу эмне болгон кафе? Достор деген. Я. Ай. А, бул жер полностью бардак экен да. Ай. Так. Мояктар тазалаш керек экен полностью, а? Так, полный алып тазалагыла анда. Молар документтери жок да булардын баарынын, э? Муну былтыр полностью сноско бергенбиз. Ай, все, полный тазалап алгыла. Все, полный алып тазалагыла дагы. Остановканы бияка жылдырыш керек экен, а? Остановканы кете мояка жылдырып туруп, онда алып карманчик кылып коюш керек экен. Банда легковой машина кирбей турган кылып койсо. Ооба. Ошондо остановканы мына жылдырып туруп, машинанын автобусуна кире турганлар. Ооба, ошондой. Так, моунун дагы эмесин текшергиле. Эме, бул деле тротуарда турат да. Анда моуну алса, мында чогуу алыш керек. Жакын эле бүттү улам. Эй, кара, азыр, допустим, эгер эл наразы болот. Мына эгер мынауну алса, мону чогуу алыш керек. Неме, Азамат Каныбекович. Эме, ким, кана? Замирбек эмеде да. Сонбек Алматович. Эгер мынау комокторду алса, мону чогуу алыш керек. А то жанагындай двойной стандарт болуп калат да, кара, мына кембагалдыкын алып, байдыгы калып калып атат. Экөөнү тең карагыла. Эгер могу снос болсо, могу крутой суши, моунда снос кылгыла. Документ бирдей карагыла. А то капа болот, айтат, эмне үчүн биз могуну эмне алыңар жетпей атабы дейт. Я. Эй. Эмне алыңар жетпей атабы? Кайсы жери болсо эле кембагал страдать этиш керекпи деп баштайт эртең элечи. Мына бул точно тротуарда турат, көрдүңбү мынакей? Туура эмес болуп калат. Ошон үчүн баарыбызга бирдей мамиле кылыш керекпиз да. Колунда барыбы, колунда жогу. Мына жакта вообще мынакей, көрдүңбү? Биягы эмне болгон? Мап. Жагы деле ошо кафеники. Стройкасы. Ай. Мына артыраак. Вообще негизи мунун баары тазалаш керек да монучу. Я. Анан мына ушул көчөдөн тротуар жок да, шеф. Ай, кара, мына тротуардын үстүнө салып алса, жок болот да тротуар. Ушул жолду ачып койсоңуз, Осмоновго параллельный областька. Кара, мояктар ачыш керек экен, мына домдун капталынчы полный тазалаш керек экен, көрдүңбү, мына бүт кирип алып тур могу. Элдер жалып эметишеби? Ооба, жалып кылып атат. Жалып кылышып атабы? Мына могу жерде тротуар жок экен. Мына, көрдүңбү, могуларды бүт алгыла. Замирбек жок да. Эме ким? Толкун, могуну кара. Сноска бердим. Полный, көрдүңбү, могуну алыш керек, тетигилерди алыш керек полностью мына. Мына карачы, мына. Баарын ушуларды тазалагыла. Эшик чыкмас, мынабу үйдү жактан арык келет да суучу. Мына жерден келип, мына Көкүн бийге чыгып кетиш керек да. Бирок ошол чыкпай калып атат суучу. Азыр центральный көчөнү көрүп кетип көрбөйлүк биякта. Ооба. А? Акырында көрөлү. Могу кара, могу заборду алгыла, тетиякты тазалагыла до конца мына. Могул жерде алгыла, көрдүңөрбү? Тетияктан до конца комплекстен карап койгула. Могу көчөнү карайлы. Кандай иштер, жакшыбы? Кандай иштер, жакшы, жигиттер? Бала чака тынчпы? Кыйналбай атасыңарбы? Салам алейкум. Так, могунун алдында тазалагыла, көрдүңбү? Могуларды о деп келинчегиңе айтасың. О, жаным депчи. Мына могуларды алгыла, түшүндүңбү? Мына. Мына тетияка чейин ачкыла мына жолду, көрдүңбү мынакей? Айкөл Манасты. Айкөл Манас калсын дагы, могу алдын алгыла могу, көрдүңбү? Мына. Мону Мирлан. Көрдүңбү, алдын эки капталын алгын, ана жак тура берсин. Жакшынакай экен. Так, могу бактарды, мына теректерди дагы алып койгула. Сомбек Алматович. Мына, көрдүңүзбү? Олардын баарын кыйып алып, таптаза кылып, формовка кылып, эгер керек болсочу, мындай бир катар эмеге эгип коелу. Ооба, жанагы. Чынар терек, каштанда, макулбу? Мага тазалагыла иштерин. Водоканалбы? Жазгыла. Мону да ал. Эме, мону алгыла. Булардын документтери кандай? Временный, бир жылдык документтери бар. Бир жыл документтер бар. Бити жакшы экен. Кызууга киреби? Жол кеңейгенче бир жылга деп алган, убактылуу болуп. Убактылуу? Ооба. Ассаламу алейкум. Кандай, жигиттер, жакшысыңарбы? Ажеке? Жаныңызга Я. бир айдан бери. Неге мен күндө эле кабинеттемин го? Так, мону макул, айтыңыз. Так, мынаны алгыла. Снос боюнча Ай, кызыл китебим бар, баардык нерсем бар. Жакты алып берем, алдына сүйлөшөм. Азыр бар жеринен көрүшөт. Макулбу? Жеринен көрүшөт. Баптыр, жакшы. Мына чечилбей калды, балдар. Мону алайлы, наркын деле алып кое бербейликпи? Бир сыйра сонун кылып бактыйып койбойлубу? А? Тазалап, а? Ооба. Мына фасадтарын оңдоп, жакшынакай кылыпчы. Так, түшүндүңөрбү? Так, могучу. Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер менен Соц савдо интернет магазини. Көрүп турасыздар, бул жерде миноксидил деген дарыбыз бар. Сакалыңыздарды, чачыңыздарды өстүрүп берүүчү дары болот. Мына бул жерде семиртүүчү дарыларыбыз бар. Женский здоровье деп коет. Могул жерде печеньге бар, почкага бар, нервке бар. Дары өтө жакшы. Простатитти лечение кылып берүүчү, куртту түшүрүп берүүчү дарылар бар. Жаш балдарга дагы болот, чоң адамдарга дагы болот. И бул жерде арыктатуучу дарылар бар. Арыктай албай жүрөмүн деген туугандарыбызга ак дакка жана псориазга моундай дарылар бар. Айтсаңыздар, доставка кылып беребиз. Санкт Петербург, Москва, башка областтарга, Кыргызстанга тоже доставка кылып беребиз. Кызынын жери окшойт. Я. Кызынын жери окшойт. Мону деле алыш керек экен. Кара, некрасивый эме этип турат. Алып туруп, жакшынакай кылып вид кыла береличи, мына как раз мына эме көчө жак. Могу эмне болгон эстелик? Бекбалаев деген киши. А, Көчөнүн артына коюп. муну бир мындай жакшынакай кылып койсо болбойбу беле? Мындай бийигирээк кылып. А? Ооба. Могуларды тазалагыла, кара. Могуларды алып тазалагыла. Муну эметип койсо болбойбу, мындай бийигирээк кылып, если мына ооба, стеладай кылып койсо болбойбу, Азамат Каныбекович, айтпайсыңарбы? Мына жана мүрзөгө окшоп калыптыр да. Мында бюсту мындай кылып, бийигирээк кылып коюп, бюст коюп туруп, эметип койбойбу, бир эметип, мындай бюст да, эме. Ооба, түшүндүм. Түшүндүңүз да? Мына мүрзөгө окшоп калыптыр. Наракал, ооба. Ооба, могулардын баарын кара, мына кереги жок да, мына бүт мусор, карачы, уят деп, мына канча эл кирип чыгат могулар. Бүт мына кашаларын алып, тазалап, мына жакшынакай мыналар формовка кылгыла. Жакшынакай калтыргыладан аралатып эгебиз. Макулбу? Мону алып койсоң деле болгудай экен. Кара, мына кереги жок мына. Мына кара, жолдун боюнда лотокту өлтүрүптүр. Ооба. Мына кара. Капитальный курстар бар. А? Капитальный курстар бар экен ичинде. Ичинде бир сыйра тазалап коюш керек. Мына кара, туалет куруп калыптыр мынакей. А, жазылган экен го. Ай, мына кара. Мына вообще мусоркана болуп калыптыр, карачы. А, Кызуунун жерлери болуш керек. Ооба, муну алыш керек, мону алыш керек, тазалап соң, а. Домдун пузусу. Сондай калмас. Мына көрдүңүзбү, бардак, уят мынабычы. Салдык. Ооба. Пол таптаза кылып алып, мощный кылып, бактарды, мыналарды алып кое бериш керек. Эмичи кара, сону бир катар кылып туруп, чына тирек кылып коелу, макулбу? Мына биздин техниканын кейпин кара. Тазалык кара. Салам алейкум. Машина жүрүп атабы? Кара. Бир басканда жүрөбү? Я. Кара, от алдырыңчы. Жарым зажигание. А, хайран. Молодец, карачы. Салам алейкум. Кандайсыз, ажеке? Кыйналбай атасыз, азамат, красавчиктер, азамат. Полный шашылбай тазалагыла. Шашылбай, мощно тазалай бергиле алып. Молларды ала бериш керек мына, караң. Мына чоң чоңдорду алып тазалай бергиле бүт. Эметип карап. Макулбу? Ооба. Кандай, жакшысызбы? Кыйналбай атасызбы? Так, молларды да тазалашсын. Эме, Сонбек Алматович, булар бүт алып салсын, түшүндүңүзбү? Ооба, тыттарды алып, мына тротуар болот да, ачабыз жолду, макулбу? Все, алгыла. Тетияка чейин алып тазалап койгула. Ооба. Тазалагыла. Так, кандай кылсак болот муну, балдар? Бизде дизайн код боюнча колордун QR коду бар да. QR кодун беребиз. Ошо менен алып. Жок, кара, уят да мына, хотя бы мына айнек терезесин бир оңдоп туруп алса, мына либо бузуп салсын мунучу, бул Миноборонаныкы да. Бу бир кат бербейсиңерби, кара. Кара, вообще уят да, бул вообще бул жарабай калыптыр. Либо бузуп салсын, либо кичине бир вид кылып койбойбу. Макулбу? Ооба. Карама, бактарда полный кыйгыла, тазалагыла, түшүндүңбү? Шашылбай, тщательно тазаласын балдар. Көмүш керек да, маған турбагына. Булар көрдүңүзбү, мына бактарды, талдарды, эски, качанкы, 100 жыл болгон. Алардын баарын алып тазалаш керек да. Муну кантип оңдосо болот? Текшерип ушу жер тамдар боюнча дизайн кодду бергенбиз. Өңүдө кандай болуш керек экен? Мапл элдер менен, көчө комитеттери менен түшүндүрүү иштери жүрсө, оңдойт. Так, МАП Угуп атам. кантип оңдосо болот могу эмени? Кечээ баягы дизайн кодду алдык. Көпчүлүгүн жер үйдүкү, көп кабаттуу үйдүкү. Ошону азыр жашоочуларга көрсөтүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Могу мына тияктан келгенде, бияктан Аравандан келет да. Даже Араванда мындай айыл жок да, үйлөрчү. Араванда үйлөр круче, чем здесь. Мына биздин тазалыктын техникасы. Ой, зеленхоздун кара. Кудай кааласа, аз калды. А? Так, могул жер полный тазаланат, а? Алейкум ассалам. Ажеке, кандайсыз? Жакшы, Аллага шүкүр. Могу талдарды да алып бере ала бергиле, кара. Жарабай калыптыр мынакей. А. Мына кара. Ушун үчүн мындай кылып бирдей облик кылыш керек да. Бирдей мындай шаарга окшотупчу. Ата, кара, разнобой да. Могул жер чыккан эмеспи? Я. Азамат Каныбекович. Могулар чыккан эмеспи, могулар? Эртең тротуар курулат да биякачы. Бүгүн. Я. Ооба. Кара могуну. Ооба. Почти тетягынан го бул. Я. Ачып койсок, болсоң көрүнөт. О, ачып койсок, наоборот, тоо сонун көрүнбөйбү? Кен өтөлүбү? А. Мына карачы, кандай татынакай тообуз бар экен. Могу алып коюш керек экен, кара. Олар баары чыгып кеткенби? Я. Чыккандар бар. Кара, могуну алып койсо, наоборот, тоо сонун көрүнбөйт, татынакай болуп. Кара, бүт көч жолго чыгып алыптыр. Карагыла, макулбу? Эгер кызыл сызыкка чыкса, алгыла. Баш эте карай бериш керек булардын баардыгынча. Мына жазылган экен да, снос депчи. Я. 3 метр чыгыптыр да. Анан Азамат Каныбекович. тактап чыгарса эки. Полный тактап жаз, эки жагынан. Карап бергиле, макулбу? Буларды тезирээк башташ керек, анткени жол уже бүтүп атат да. Могу дагы качандыр бир мезгилде биздики болгон да, мэриянын колго, мамлекеттик болгон. Кара, за бесцен он выкупил. Мына карабай жатат Каракеевдин. Ошондо да алыш керек да мэрияга. Тактабайсыңарбы ушуну, кимдики экен? Я могу карачы, как раз бизге керек болуп атат могучу. Стоянкасы чоң экен. Я бул өзү да иштетпейт, өзүнө да кереги жок, и ни другому да, ни себе, ни другому. Кара, тетиги мына красный линия, көрдүңбү? Линия застройка. Азамат Каныбекович, а тетигилерин алсын. Могу мына слякоть, мына могу силаж, тиги булардын алсын да, фасадын оңдосун, түшүндүңүзбү? Эме, Азамат Каныбекович, фасад жасап бергиле, макулбу? Жакшынакай кылып фасад жасап бергиле, дизайн код менен. Моунду оңдосун. Могу да чыгып кеткен, туурабы? Могуга рекламасынан төлөйбү, төлөбөйбү? Дастан, УМС все иштетеби бул? Жок, кафе иштейби? Все, аренда эмес, төлөсүн. Эмес, алып салгыла. Мына, көрдүңбү, мондай чыгып кеткен. Азамат Канович, көрдүңүзбү? Жолдо турат. Азыр баарына бирдей мамиле кылыш керек. Бай, кембагал, колунда бар, колунда жок болбош керек. Баштан аяк эте. Двойной стандарт болбош керек. Наоборот, булар биринчи алып, тигилер экинчи алса, анан кийин тигилер көнөт. Эми жери кенен экен, бул эмне кылат эми да жолго чыгып эти контейнерлерди? Так, моунда фасадын оңдогула, полный оңдо. Азыр снос болгондон кийин карап эме мап. Ким эле атың сенин? Абдымомун. Могулардын баарын фасад оңдойт. Эгер эме кылып жасабаса, ачтырбайсың, түшүндүңбү? Снос болгондон кийин сонун кылып единый вид кылабыз, анан кийин эме болот, макулбу? Чекерек, балдар, чекерек. Могуларды кара, эски бактарды көрдүңбү? Полный формовка алгыла. Кара, могу, бля, слякоть, грязь. Мына, көрдүңбү, мына бардакты кара. Тияктан баштап, көрдүңбү, бурчтан баштап баардыгы эски бак, тал, бүт баарын кыйып алып ташта. Иштерин тазалагыла, анан кийин бак тигебиз, бир катар кылып чынар теректен тегип чыгабыз. Мына бардак. Мына баардыгы мына чыгып кеткен, көрдүңбү? Могулар баардыгы мынакей чыгып турат. Эрлан, моякты көзөмөлгө алыш керек, анткени мына жол уже башталды да. Эртең жол бүткөндөн кийин уже да жолду талкалайт да. Көрдүңбү, олар бүт алыш керек. Тетилер алып. Могу үйдү көрдүңүзбү? Мына 4-5 метр чыгып кеткен. Мояка катуураак иштеш керек, жигиттер, анткени уже жол бүтүп атат. Жол эртең асфальт баскандан кийин уже буну жасаган бесполезно болуп калат. Биз азырчы, Сонбек Алматович, могуну полный мына бактарды кыйып, так, могуну тазалап, мына гүлдү ушул жерге эгиш керекпиз да. Роза гүл эгиш керек, анан могун фасадын оңдош керек да. Мына жердичи, именно ушул жерди оңдош керек, көрдүңөрбү? Могу полный алдырасыз, так, гүл, арча ушул жерге тигилиш керек. Көрдүңүзбү аны? Мына. Ооба, мына полный тазалаттым ушуну. Олар бүт аласыз. Могуларды алып тазалап, могуларды алып тазалап, мына ушунун ичи гүл бак болуш керек. Я. Воркаут площадка вообще. Эй. Мынакей, биз именно гүлзар ушул жерде болуш керек. Түшүндүңүз да? Могу лестницаларды оңдоп, так, Мына мояктын фасадын оңдош керек да. Эмени, фасадын кандай кылабыз? Облицовка биз берели. А, Облицовка кандай материалдан чыгат? Жок, кымбат эмес, арзаныраак. Практичный бир. Практичный, макулбу? Карап чыгабыз. Мына ушул жерди мына бак кылыш керек да. Могу мусорлардын баарын алгыла. Карама, бүт полный тазалап алгыла. Түшүндүңбү? Бул биздин жер да. Муниципалитеттин жери. Орду алып тазалап, экөөңдүн ишиң болот. Как раз мына Ноокат Арбан жактан келатканда шаардын визиттик карточкасы болот. Ушул жерчи. Бактар өсүп, гүлдөр ачылып, сонун болуп турса, вообще будет шикарно. Макулбу? Ушул жер мына Арабандан келе жатканда визитный карточка болот да. Мына көрдүңүзбү? Ха. Мына караң, полный бардак. Мына баарын алдырыш керек мына. Мына караң. Жазылган. А. Сносто баарын бергенбиз. Полный алыш керек экен. Оларын полный алып тазалап, вот тезирээк кыймылдашыбыз керек экен да, жигиттер, тезирээк. Ушул жерде жатыңыз бүгүн. Сомбек Алматович. Сиз, Эшмамбет, Нурбек, Буго и Нур-Султан водоканал. Мына көрдүңүзбү бардакты мынакей. Полный алгыла молорду. Мына. Алып тазалап, молорду алып мынакей до конца. Бак болсун, макулбу? Алып чыга бериңиз, сууду алып чыга бериңиз. Салам алейкум. Ай. Полный мына көрдүң мына. Мону алгыла, тетиги пристройка алгыла, тетиги пристройка полный алып тазалагыла, макулбу? Салам алейкум. Саламатсыз, папа, кандайсыз? Көрдүңбү? Мына навес, мына үй, мына пристройка, тетиги полный до конца. Үй сорунан баштап полный алгыла, макулбу? Мына жазылган экен го, саламатсызбы? 2 жылдан аты саламат. Ооба. Кимдин котельная? Биздин теплоснабжение. Так, эмени айт, заборун оңдосун. Эмеби? Жылуулукпу же беркиби? Эмеби жанагыбы? Ким эле баланын аты? Нүсүп, Нүсүп. А? Нүсүп. Нүсүп айт, мына заборун оңдоп еврозабор койсун. Чакыр. Так, Еврозабор. Чакыр эмени. Нүсүптү чакыр, срочно келсин. Могу заборду көрсүн. Жакайын кошобуз онучу. Мына фасадтарын оңдош керек. Эки эле кылай да. Срочно айтыңыз, бүгүн фасадтарын баштасын. Кана жанагы? Жаныбек. Жок, бек. Эмжүгү. Кандай, жакшысызбы? А. Так, Жаныбек. Буяктарда баштайт, тияктан баштап канча үй болсо фасадтарын срочно. Ооба. Үй токток 50 пайызынчы уже. Биз бүгүн домком менен, сиздер менен сүйлөшөбүз. Сүйлөш, бүгүн баштаңыз. Соңунан кылып айнектерин, чекелерин оформление кылып, вообще эки катар кылып гүлт экен. Кой көргүлө салат. Ооба. Төрт каттап чыксын. Ооба. Азаматтар алып келет, бүгүн жасап берди. Дизайн. Эртең кеч болуп калат да. Катуураак иштеңиз бул жергечи, катуураак. Мына кара, эч каралбай эле жатат, кара, бардак болуп. Мону. Эме? Карагыла мону. Эки тарабы тең Ооба. Алгыла мону. Анан эме, Орунбек. Могу бетондучу. Шыбат бербейсиңби сен балдарга айтып? А? Кайсы бетонду? Мына азыр эме турат го, мына подпорный стена турат го, тээ жактан баштап. О, ар жака чейин. Тегиз кылып шыбат берсең, мен облицовочный бир ташпы, кафелби же бирдеме коюш керек. Мына кара, мына мусорду карачы. Могуларды алыш керек, могуларды алыш керек. Мына заборго мына иштеп бериш керек да. Могу эмне болгон үй? Жашайбы ичинде бирөө? Жашайт, жашайт. А? Алыш керек. Аймак, ушул аймак башкармалыктын башчысы болуп керек. Жок, алыш керек. Алыш керек. Так, мына жактарда порядок кылышыбыз керек, а? Мына көрдүңүзбү? Мына кара, полный мына бардак. Көрдүңүзбү? Мен өткөндө ушул жерде айткам да, Азамат Каныбекович, кара мына, бул бардакты көрдүңүзбү? Бүт. Ооба. Бул жерден канча эмес керек? Красный линиясын аныктап барып. Ооба, ушулардын баардыгын тээ до конца мону тазалаш керек да. Бери деген мына бир 5-6 метр качырыш керек. Анан порядок болот. Тетиги здание туура салынып турат, азыр көрөсүз го. Карама, баардыгы бардак. Мына бул, мына кара, мынабу здание туура салынып турат, жигиттер. Азамат Каныбекович, кадастр, мына көрдүңүзбү, мына здание туура салынып турат. Мына, вот, мына ушундан тазалаш керек. Тегеш керек. Тегеш керек ушул. О, теңеп туруп сонун алыш керек. Мына порядок болуш керек. Так, бул жерди кимге берсем экен? Я, так, Сомбек Алматович, кимге берсе экен бул жерди на контроль? Я, Мирлан, эптей аласыңбы сен? О деп келинчегиңе айтасың. Түшүндүң, э? Ушуну өзүң на контроль возьми до конца. Ошол жерде түнөйсүң, түшүндүң да? Көрсөтчү өзүңдү. Ооба, көрсөтчү өзүңдү. Мына бир жаңы должностко келдиң, көрсөтчү. МАП, сиз чогуу иштешесиз. Сиз иштебейсиз, но жардам бересиз. Юристим алып. Абдуалиевич, жардам бересиз. Абдуалиевичти аласың, атың? Жаныбек. Жаныбек экени аласың, ушул жерде түнөйсүңөр. Түшүндүңүз, э? Все, тетиги эмеге чейин, до конца тазалап алдым, порядок кыласыңар. Монда кашан да аласыңар, Азамат Каныбекович, Мирлан. Мына кара, кандай сонун болуп турат, э? Мына кара. Эмичи, мону эметиш керек, балдар. Гүл бак, гүл бак текси, макулбу? Фасадын жууш керек экен, тазалап. Эми азыр чаңда эметти да. Шапалак айыл өкмөтүнүн малында эле жолдун чекеси сатып берген экен да. Частный неме кылып. Все, мону алгыла. Мирлан. Мирлан. Мону алгыла дейм. Түшүндүңүз да? Так, мону алгыла. Баягы немеге турлай берет ага. Ооба. Мону фасадын оңдосун. Фасадын оңдосун булар баардыгы. Так, эме. Жаныбек ака, мына фасадын оңдобосо жабасыңар. Түшүндүңүзбү? Так. Сомбек Алматович, сиз на контроль возьмите. Олар баардыгы эме, либо Мирланга айтайын, Мирлан, сен өзүң эме, өзүң бүтүрчү. Түшүндүңбү? Мону эметпесе, ооба, фасадын оңдобосо жапкыла. Кереги жок мындай эме. Он для себя зарабатывает, а видчи. Мону да оңдосун, түшүндүңөрбү? Так, мо Россияны, мо стеласын алгыла. Так, мо автомойканы тоже. Мирлан, көрдүңүзбү мына автомойканы? Мынаны алсын мына. Мына жана эме окшойт, а? Жок, мойка эмес бул. Мына эменики экен. Заправканы. Заправканын бочкалары турат. Оңдосун. Макул. Срочно оңдосун. Мо мойканы оңдосун. Шикарный болсун бул жерлерчи. Мону алдыргыла. Мына көрдүңүзбү, полный бардак да. Мына канал биздики да. Мыналарды алгыла, бүт контейнер алынсын. Мына биздин жерби? Ооба. Эмеге, Толкунга, Дастанга команда берсеңиз, тет жактан баштап полный малар алынсын, до конца бүт алдыра, жок кыла, кереги жок мына мага кара, бардак. Каналга чейин алдыра беребиз. Ооба, каналга чейин тазалайсыңар. Буга кара. Жаныбек аке, ушуну алдырып койсоңуз болобу? Алдырбайсыз да сизчи? Алдырам. Качан алдырасыз? Уже алдырышыңыз керек эле. Мына кара, бардактарды баардыгы, мына кара. Абдуалиевич, мына сиздин мабыңыз. Уруксат арынасыз. Мына. Мына Жаныбек аканын иши, мына сиздин ишиңиз. Мына кара. Мына кара. Айтса тарынасыңар. Так, мынау каналдын чекесинен баштап до конца тазалайсыңар. Түшүндүңбү? Мирлан, сен түнөйсүң ушул жерде, түшүндүңбү? Мына кара. Уят эле, балдар, уят. Кийин, балдар, мындай кылабыз. Кудай кааласа, бир сыйра тазалап алайлык. Тазалап алгандан кийин бул жерди сонун кылып стоянка кылабыз. Көрөбүз аны, байкаштырайлы биринчи. Тазалай берели. Так, мына эмне болгон техникалар? Алсын, бир жак койбосун буяка. Түшүндүңбү? Так, мына столбалар кимдики? Телеком? А. Так, кимге караштуу? Сизби? Айтыңыз, бүгүн алмаштырсын. Эме тегиздесин. Мына Абай, көрдүңбү мына? Эч нерсе жасабаптыр Абай. Кечээ эле айтып кеткен эме Абай алгын деп. Мирлан, кара мынанын кейпин. Алып койгулачы бүгүн. Эки көпүрө. Пока билбес кайсы жерде, а? Ушуну тезирээк бүтүрүш керек. Жанагыда ушунун эмесинен кетти да кызматтан. 2 айдан бери айтам көпүрө деп, жасабайт. 1,5 айдан бери айтам. Мен кызматка келгенде айткам, тезирээк кыймылда депчи. Эч нерсе жумуш жасалбаптыр. Ошол бойдон турат. Мынакей. Ошо эч нерсе жумуш ноль да. 1,5 айдан бери какшайм, эчтеме жумуш жасалбаптыр. Кара, ошол эле бойдон даже бир эме болбоптур. Бир дагы жумуш жасалбаптыр, кара. Ошол эле кейпи, ошол эле эме. Мына ошол эле ящик. Саламатсызбы? Ошол эле будка, ошол эле будка. Мына эч нерсе жок да, мына кара. Мына кара. Эчтеме жок, мына ноль да. Мооларды ал дедим, тигилерди ал деген болчумун, мооларды ал деген болчумун, тетекти ал деген болчумун. Кара, ноль да жумуш, эч кандай жумуш жок. Кара, айттым болчу, ой, моуну алып кой дегем. Так, Мирлан. Моуну ал дегем, кара мынаны, бардакты, кара мына 50-жылда мынтип турган эмес да. Айттым эле, мен алгын, мына жасабайт. Моуну айткам, жасабайт. Кара моуну. Моуну айттым, алдыр деген, мунду алдырган жок. Карасаң мына. Мына кара. Моуну айткам, алдыр деп. Моуну айткам, алдыр деп. Кара, мына полный антисанитар. Өткөндө айттым, эй, тазалагын ушу деп. Кара, ноль да жумушчу, кара. Моуну кара. Кара, эчтеме жок, эчтеме жумуш жасалбаптыр да. Фактически ноль да. Жок, көпүрөнү сиз жасайсыз. Жок, моолар боюнча кимге поручать этсем болот? А, уже снос кылып, тазалап, жакшынакай кылып куруш керек да эмелердичи. Единый. Бергенбиз. Эскизный проект даярдап бергенбиз. Ооба. Абайдын өзүнө эле жүктөш керек. Я. Мен качандан бери айтып атам, кылбай атпайбы? Так, азыр мындай кылгыла. Эме, Мирлан. Тет жактан бурчтан баштап до конца барып бузуп демонтаж кылгыла. Полностью бузуп тазалагыла, түшүндүңбү? Тазалап алгыла дагы, анан сонун кылып бир проект менен эме кылабыз. Окшош кылып туруп, мощный кылып туруп, пластиктен, фасадтарын жанагы остановка бар го, коричневый ламинандан ошондой кылып жасайбыз. Бүгүн пол тазалагыла, макулбу? Моуну айткан, моуну алдыр деп, муну албаптыр, мына карачы. Мына кара. Эчтеме жумуш ноль, мына кара. Муну ал деген, могу туалет карачы, кейпин. Мындай жасабаптыр. Те тоонун башында мындай жок, тоонун башында мындай жок да, карасаң мына кейпин. Кара. Оң кара, эмне деген эме здание бул? Нурбек, угуп атасың батаны? Туман болуп кетти. Чаң. Ооба, чаңын суун себеп берели, анан тарактагандарды элди эми каяка эметебиз элди. Мооларды алгыла, кара. Эме, Мирлан, алгыла моолардын баарын, карачы. Өмүр бою шаардын тургуну катары айтам. Моуну алгыла, карачы. Карасаң уят деп, кандай ушундай болсун, кандай ушундай уят эмеспи, бир карачы. Кандай уят деген бир ариет намыс деген бар. Кандай бул? Бак ишиңизге ийгилик. Ата, болуптур, жакшы, мен түшүндүм. Болду, ата, болду, түшүндүм мен. Тетигин алгыла, мооларды алгыла. Ай. Мода туалетти алыш керек. Эми бүгүн жума болуп калды. Эртең суббота базар. Базар бүткөндөн кийин Мирлан, мо туалетти алдыр, мо туалеттерди алды, тет жака коюш керек. Аякта эй, бул киребеште туалет болбойт да, уят да, туалет нар жагында болот. Түшүндүңүз, а? Понедельник сиз ушул жерде түнөйсүз, түшүндүңүзбү? Могу иштердин баарын бүтүрөсүз. Ооба, көрсөтүңүз сиз өзүңүздү мына. Жөндөмдүгүңүздү көрсөтүңүзчү, кандай болор экен. Мына кара, могулардын баарын алабыз. Могулардын баарын алабыз. Могулардын баарын алыш керек, түшүндүңүзбү? Туалет, могулар полун алып тазалап, жолду ачып, могуларды дагы бир пландаштырып көрүшүбүз керек. Мындай бир порядок кылышыбыз керек да, порядок. Түшүндүңөрбү? Могуларды алгыла, түшүндүңбү? Могуларды алдыр. Кара, могуларды алдыр. Могуларды алдыр. Семичке саттырбаш керек, түшүндүңбү? Мына могуларды алдыр бардыгын. Тияктан баштапчы, баарын фасад оңдош керек. Мына кара, могуну алдыр. Жогору жакталар целый Я. жаңыдан салыш керек экен да. Бардыгын жаңы салабыз. Бирдей кылып, түшүндүңөрбү? Алдын тазалап коюптур окшойт. Алдын Мына өтө кара, жаман эле. кара могуларды. Могун карасаң, могу уят деген болуш керек. Бе, кандай бул? Могун кара. Так, значит, могунун бардыгын, Мирлан, до конца түшүндүңбү? Бардыгын буздурасың. Бардыгын бузуп, полностью мощнейший кылып, иштерин таптаза кылып, фасад кылып оңдошот, түшүндүңбү? Зыңкыйтып, современный кылып оңдошот. Мына кара, бардакты. Полнейший бардак. Бу жерден базардын зам директору ким? Мурдагы иштеп, мурдадан иштеп жүргөн бала барбы бу жерде? Я. Жок, негизи базарда иштеген балдар барбы? Мына Абайга чейин. Абайга чейин базарда иштеп жүргөн балдар барбы? Көп жылдан бери иштеп жүргөн. Биринчи ачылганда иштеген Үсөн деген ол спортсмен да немеде Түлөпөн. Жок, спортсмен болбойт. Андан кийин Тургунбаев деген иштеди го. Ушул жерди карабаса болбойт. Бул жердичи, бул жер бизге жылына 50 миллион, 60 бере турган объект да. Анан келген эл дагы могу кичине бир карап, ыраазы болуп кетиш керек да. Көрдүңүз, повсюду бардак. Повсюду бардак. Бир мындай мыкты жигит алып келип койсок, порядок жасайт. Так, Мирлан мырза, сиз түшүндүңүз, ушул жерде жатасыз, түшүндүңүзбү? Ушул жол до конца тияктан баштап тиги эмеге, круговойго чейин сизге карайт. Сиз башыңыз менен, керт башыңыз менен жооп бересиз. Бактар боюнча сиз жооп бересиз. Түшүндүңүзбү? Так, урматтуу коллегалар, бүгүнкү рейдибиз, арыраак тургула. Бүгүнкү рейдибиз ушу менен бүттү. Ар бир служба азыр айтылган тапшырмалар баары жазып алыңыздар, аткаргыла. Так, бул жерде в основном Сомбек Калмаш, сиздин жумушуңуз, балдарды койгула, үч группаны коюп, жана бактардын баарын эскиргендерди кыйып. Так, сиздин балдар Толкунга, Дастанга команданы бериңиз, полду тазалап, снасть этип берсин. Бак, гүлдөрдү Сомбек Калмаш менен Нурсултан тигет. Архитектура менен кадастр, сиз тезирээк мына жолдун эмесин коюп бергиле да, акырын расширение болсун. Азыр асфальтты басып койгондон кийин бул уже ни к чему. Азыр тазалап бүтүп калышыбыз керек, макулбу? Так, жеке мост боюнча сен өзүң көзөмөлгө ал, макулбу? Так, андан башка кимде дагы? Так, сиз көп эме, көпүрө сизде, а? Ооба. Так. Башка кимге? Нурбек, тазалыкты карап кой, жанагыларды карап алдырып кой. Бөлүндүк жанагы домдон бөлүп беребиз. Ооба. Так, башка? Башка баягы тапшырма берилди. Мына базар боюнча эмени чакырып койчу мага. Жанагы могу Сабировдучу. Сабиров Талай билат. Ооба. Ооба, Медер чакырып койгон эле мага, мен сүйлөшөйүн. Возможно, ошол иштетиши мүмкүн булчу. Бул тыкан жигит экен. Тыкан жигит, көрдүңбү, базарын тим эле порядок болуп зыңкыйып турат. А. Ушул жакта мага берсе дейт, көпүрөнү да өзүм салайын дейт. Бүт шартын түзүп берейин деп айтат. Болду, чакыр. Как раз тетиги вагон эме, вагончиктер дал ошондой кылып салыш керек да, мына ичиндегидей кылыпчы, шикарный болот. Все, чакыргыла берели. Чакыргыла берели анда. Так, урматтуу коллегалар, бүгүнкү рейдибиз ушу менен бүттү. Жуунуп тазаланып жумушка. Жумуштан бир сыйра кагаз иштерин карап коюп көчөгө. Түшүндүңөрбү? Көчө, выходных нет. Бүгүн, эртең, бүрсүгүн до конца иштеп тазалайбыз. Азыр иштей турган мезгил, жигиттер. Мына март бүтүп атат. Апрель, май калды. Майдын 20сынан баштап чөбөрөн башталды. Уже баягы саргайып кетет. Азыр эгип тигип гүлдөтүп калайлык. Азыр эгин тигиндерди, гүлдөрдү, бактарды эгип калбасак, бир ай, 1,5 айдан кийин ни к чему уже. Эл дагы бизди айтат, мынакей жөн эле айтыптыр да, кана гүлү дейт, кана көчөтү, кана тереги, кана багы деп айтышат элчи. Ошон үчүн тезирээк кыймылдап, выходной, дем алыш күндөрдө иштеп калышыбыз керек. Макулбу? Эми ушунча жыл уктап жаттыңар, иштеп берели. Саат 3кө болот. Эй, макулбу? Кана, ажеке, бата бериңиз. Амин. Көчөбүз, базарыбыз ажайып жайга айлансын. Амин. Элибизге кызмат кылсын, өзүбүз аман эсен. Амин. Алла.